Саламатсыңар балдар. Биз бүгүнкү сабактан баштап эволюциялык окуу боюнча бир катар сабактарды баштайбыз. Балдар, адамзатты байыртадан бери эле органикалык дүйнөнүн көптүрдүүлүгү, андагы татаал организмдер кантип пайда болгону, кандай күчтүн таасиринен алардын ыңгайлануу касиеттери түзүлгөнү, биологиялык эволюциянын жүрүшүнүн себептери кайсылар жана башка дагы ушул сыяктуу суроолор кызыктырып келген. Демек балдар, биздин бүгүнкү сабакта эволюция тууралуу түшүнүк, тиричиликтин жер бетинде өрчүшү, эволюциялык окуу жана органикалык дүйнөнүн эволюциясынын далилдери менен таанышабыз балдар. Мына ушул жогоруда айтылып кеткен суроолордун жоопторун алуу үчүн шарттуу түрдө силерге төмөнкү схема сунушталат. Демек, тирүү организмдердин эволюциялык процесси экрандагы схемадагы макроэволюция, микроэволюция менен түшүндүрүлөт. Ал эми макроэволюция жана микроэволюциялар эволюциянын негизги кыймылдаткыч күчтөрү. Ал өз учурунда табигый жана жасалма тандоолор, алардын жүрүшүндө организмдердин көптөдүүлүктөрү пайда болуп турат. Ал эми балдар, жогорудагы суроолордун жоопторун сабактын кийинки бөлүгүндө жана кийинки сабактарыбызда тааныша бермекчибиз. Алар кантип пайда болот? Алар кандай болгон? Же алар өзгөргөнбү? Эгер алар өзгөргөн болсо, мындай өзгөрүүлөрдүн себептери эмнеде? Мына бул суроолордун дагы жоопторун илимпоздор тирүү табият эволюциясынын тарыхый кайра жаралуусу деп аташат жана атап келишкен. Ал эми эволюция деп демек деген эмне экен? Бул биологиядагы эволюция организмдердин жаңы формаларын пайда алган күч катары сунушталат. Эволюциялык өзгөрүүлөрдү байкоо үчүн организмдердин мурун кандай болгонун билүү керек. Эволюциялык идеялардын өнүгүшүн шарттуу түрдө балдар 4 этапка бөлсө болот. Мына ушул этапка көңүл буралы. Балдар, эволюциялык идеялардын өнүгүшүн шарттуу түрдө 4 этапка бөлсө болот. Экрандан ушул 4 этапты көрүп турасыздар. Демек, биринчи этап байыркы дүйнөдөн башталат дагы, ал орто кылымга чейин созулат. Бул этапты эволюциянын биологиясынын калыптануусунун өбөлгөлөрү деп атап койсок болот. Ошол мезгилдин негизги ойчулдары болуп Аристотель, Демокрит, Эмподоклор болушкан. Кийинки этап орто кылымга таандык. Бул мезгилде дүйнөнү Кудайдын жаратуу теориясы алдыңкы орунда турган. Башка бардык теориялар кабыл алынгыс болуп, илимпоздорду куугунтуктоо башталат. Илимдин өнүгүшү төмөндөп баратат. Ал эми үчүнчү баскычы кайра жаралуу жана жаңы мезгилге таандык. Бул мезгилдин негизги ойчулдары болуп Ламарк, Линней, Дарвин, Мендель болгон. Ал эми үчүнчү этап тирүү организмдерди классификациялоонун башталышы, организмдердин эволюциясынын өркүндөшү жана жаңы мыйзамдардын ачылышы менен мүнөздөлөт балдар. Ал эми төртүнчү этап бул 20-чы кылымга туура келет. Мында жаңы теориялар сунушталып, генетика илими өнүгүп, анын башталышы Мендель тарабынан такталган. Дарвинизм теориясы дагы өнүгө баштаган. Азыркы мезгилде тиричиликтин анын көптүрдүүлүгүнүн пайда болушунун себептерин чечмелеген көптөгөн гипотезалар бар балдар. Алардын эки тобун карап өтөлү. Демек, биринчи бул жандуу жаратылыштын көптүрдүүлүгү жөнүндө көптөгөн ой пикирлер айтылып келген. Биринчи топтогу гипотезалар, гипотеза деген сөз бул болжолдоп айтылган нерсе дегенди түшүндүрөт. Буга креационисттик, англис тилинен алганда креатия, жаратуу дегенди түшүндүрүп, мына ошону мүнөздүү. Алар боюнча жандуу жаратылышты кудай же кандайдыр бир сыйкырдуу күчтөр белгилүү мезгилде жаратышкан деген болгон. Ошондон бери тиричилик өзгөрбөстөн уланып жашап келе жатат. Ал эми экинчи топтогу бул трансформизм, трансформ, өзгөрүү дегенди түшүндүрөт. Бул гипотезаларга жараша жандуу жаратылыш дайыма өзгөрүү менен көптүрдүүлүккө жеткен. Алгачкы эң жөнөкөй организмдер бара-бара өзгөрүлүп, ар кандай татаалдыктагы жандыктарды пайда кылышкан деп келишкен. Балдар, жогорудагы биринчи этаптын байыркы дүйнөнүн ойчулу грек философу Аристотель ар кандай өсүмдүктөр менен
жаныбарлардын 500'dün ашуун түрүн сүрөттөгөн. Ал эми Аристотелдин жандыктарды жайгаштыруу тепкичи же болсо баскычы. Бул Аристотель жандыктарды жайгаштырууда биринчи өсүмдүктөрдү экрандан көрүп турат болушуңар керек. Ал эми адамды эң жогорку баскычына жайгаштырган. Бул мезгилдин негизги ойчулдары болуп Ламарк, Линней, Дарвиндин эволюциялык теорияларына кайрылып алсак болот. Эми Карл Линней 10 миңге жакын өсүмдүктөрдүн жана 4200'ге жакын жаныбарлардын түрлөрүн баяндап жазып кеткен. Ал эми Жан-Батист Ламарк биринчилерден болуп эволюциялык теорияны аныктаган. Ал эми ошо Жан-Батист Ламарк жандыктарды жайгаштырууда салыштырмалуу бул биринчи жөнөкөйлөрдү, андан кийин көп клеткалууларды, андан кийин жогорку баскычына сүт эмүүчүлөрдү жайгаштырган. Ал эми англиялык окумуштуу Чарльз Дарвин биринчи накта илимий эволюциялык теорияны түптөгөн англиялык окумуштуу. Ал 1859 жылы жарык көргөн табигый тандалуу жолу менен түрлөрдүн келип чыгышы же жашоо үчүн күрөштө жагымдуу породалардын сакталып калышы, ар бир түрү жандыкка тукумгучулук, өзгөргүчтүк жана жашоо үчүн күрөш таандык экенин далилдеп, жандуу жаратылыштын тарыхый өрчүшүнүн себептерин аныктаган. Ошол эле учурда үйүрлөөнүн таасиринен жаныбарлардын жана өсүмдүктөрдүн өзгөрүшү 1868 жылы, адамдын келип чыгышы жана жыныстык тандоо 1871 жылы ушул эмгектерди жазып кеткен. Мына ушул мезгилде эволюциянын негизги табыгы тандоо деген жыйынтыкка өз алдынча англиялык изилдөөчү Альфред Уоллес дагы келген. Ал 1850 жылдары Уоллес Генри Бейтс менен бирге Амазонка дарыянын тегерегиндеги жана Австралиянын жанындагы Малай архипелагынын флора жана фаунасын изилдеп, чоң коллекцияны чогулткан балдар. Уоллес Дарвиндей эле табигый тандоонун изилдөөсүн уланткан эмес. Ал эми Ламарктын ойлорун абдан критикалаган жана Дарвиндин иштерин колдоп, илимге дарвинизм деген терминди киргизген балдар. Балдар, байыркы ойчулдардын жана окумуштууларда эволюциялык көз караштын окуу китептен жана башка булактардан дагы пайдалансаңар болот. Балдар, Дарвин биологиянын өнүгүшүнө өтө чоң сор залым кошкон. Натыйжада эволюциялык теорияны түзүп кеткен. Окумуштуунун эволюциялык теориясын замандаштар тарабынан сынга алган. Бир гана тукумгучулуктун жана өзгөргүчтүктүн мыйзам ченемдүүлүктөрүнүн так эместиги болгон. Эгерде бул окумушту Грегор Менделдин тажрыйбалары менен тааныш болгон болсо, албетте, бул кемчиликти сөзсүз четке кагмак да. Дарвин эволюциялык теорияны биологияга ири таасир тийгизген. Түрлөрдүн келип чыгышы деген эмгегинин натыйжасында эволюциялык палеонтология, эволюциялык морфология, эволюциялык эмбриология жана башка биологиянын тармактары түптөлө баштаган. Демек, балдар, жер бетинде тиричиликтин келип чыгышы боюнча окумуштуулар ушул мезгилге чейин ар түрдүү теорияларды жана гипотезаларды сунуштап келет. Мына ушул тиричиликтин келип чыгышынын теорияларын силер ар кайсы булактардан кездештирип калышыңар мүмкүн. Ошондуктан бул ошол теориялар, демек, жер бетинде креационизм, биогенез экрандан көрүп турасыңар жана синтетикалык жана башка теориялары бар. Жана алар менен таанышып алгыла. Ал эми ушул теориялардын ар бирине кыскача токтолуп кетсек, демек, креационизм теориясы бул англисче жаратуу дегенден келип чыккан. Бул теория философиялык түшүнүк. Анын ичинде органикалык дүйнөнүн тиричилиги, адамзаттын жердин планетасынын ошондой эле дүйнөнүн негизги формалары кандайдыр бир жогорку жактан жаралган жандык же кудай тарабынан атайын жаратылган деп эсептелет. Ал эми биогенез теориясы бул тирүү организмдер башка организмдерден гана чыгышы мүмкүн экендиги же тиричилик түбөлүккө бар болгон
Başkaça etkanda, eğer alar bir-birin jaratıp jatkan tiru organizmlerin çınjırın baykasak, anda al çeksiz sozuluşu mümkün, dep aytılıp kelgen. Al emi üçüncü teoriya, bul pansmeria teoriyasında, jaşoo jerde payda bolgon emes. Al kosmostan gelip çıkan, bizdin doğruğa çeyin bir neçe jüz jıl murun payda bolgon dep, birinci jolu bayırkı grek filosofu Anaxa Goras aytıp ketken. Grek tilinden kotorgondo bardık jerde uruktar degende bildiret. Pansmeria degen sözdü aytıp ketken. Mına ушул окумуштуунун айтымында бул жогордагы уруктар ааламдагы жашоонун булагы. Бирок бул божомол өзүнүн айкындыгын тастыктаган эмес. Балдар, ал эми синтетикалык теорияга кайрылсак, бул теориянын популяциянын обочолонушун генетикалык айырмачылыктар маанилүү фактор катары каралып, ар кандай популяциядагы особтор бири-бири менен аргындашпагандыгынан гендердин алмашуусу токтойт. Эми убакыт өткөн сайын популяцияларда айырмачылыктар көбөйүп, репродуктивдүү обочолонууга, башкача айтканда, эки башка түрдүн пайда болушуна алып келет. Балдар, жогоруда айтылган теориялардын кайсынысы азыркы учурда туура келери силерге маалым болду болуш керек. Кандайдыр бир деңгээлде. Себеби силер буга чейин жандуу табияттын мыйзамдарын окуп келгенсиңер. Мына ушинтип азыркы учурда эволюция процессинин макроэволюция жана микроэволюция деген эки багыты бар. Экрандан көрүп турасыздар. Мына бул макроэволюция жана микроэволюция деген эки жагы багыты бар экен. Анда эмесе, балдар, эволюция процессинин эки бөлүгүн микроэволюция жана макроэволюцияга кыскача токтолуп кетели. Микроэволюция бул аллелдин, башкача айтканда, бир орунда жайгашкан гомологиялык хромосомалардын гендеринин ар кандай формалары эмес беле. Мына ошолордун жыштыгында бир нече муунга аз өзгөрүүлөрдүн популяцияга таралышы. Түр ичинде жүрүүчү эволюциялык өзгөрүүлөр. Мындай өзгөрүүлөр төмөнкү процесстердин натыйжасында пайда болот. Демек алар мутация, табигый тандалуу, жасалма тандоо, генди өткөрүп берүү жана гендин дрейфи. Ал эми балдар, органикалык дүйнөнүн макроэволюциясы бул ири систематикалык бирдиктердин түзүлүш процесси. Экрандан көрүп тургандай, бул жерде түрлөрдөн жаңы уруу, уруудан жаңы тукум жана башкалар пайда болуп турат. Макроэволюция микроэволюциянын кыймылдаткыч күчтөрүнө негизделген. Башкача айтканда, алар тукумгучулук, өзгөрүлмө, табигый тандалуу жана репродуктивдүү обочолонуу. Анда эмесе экранда көңүл буруп, демек, эволюция, балдар, бул тирүү табияттын эң төмөндөн эң жогорку деңгээлине чейинки жөнөкөйдөн комплекске чейинки өнүгүүнүн тарыхый процесси. Бул татаалдашууда багытталган жашоо бар да, анын эволюциясы дагы бар. Бул процессте организмдердин уюшуусу татаалдашкан. Балдар, экранга көңүл бурсаңар, мисалы, беш манжалуу буттуулар латимерияга окшош балыктын сүзгүчүнөн келип чыккан. Эволюцияны байкоо мүмкүнбү? Э, балдар. Кананда ошону карап кетеликчи. Адамдын өмүрү кыска. Андыктан эволюцияны байкоо такыр мүмкүн эмес. Эволюция бир нече миллион жылга созулат. Ал эми адамдын жашоосу чектелген. Органикалык дүйнөнүн эволюциясынын көптөгөн далилдери бар. Алар эволюцияны изилдөө ыкмалары болуп саналат. Бизлер менен эволюцияда жүрүп жаткан биологиялык объектилерди аныктоого аракет кылабыз. Балдар, бизге кайсы билимдер, илимдер жардам берет деп ойлойсуңар? Анда экранга көңүл бурсаңар, эволюцияда жүрүп жаткан биологиялык объектилерди аныктоодо бизге органикалык дүйнөнүн өрчүшүнүн илимий көз караштары
же болбосо далилдери. Аларга өтмө формалар, палеонтология, морфология, эмбриология, биогеография жана генетика илимдери жардам берет. Демек, эволюция кандайдыр бир системанын өрчүүсүнүн кайталангыс процесс деп аталат. Натыйжада жаңы структуралар жана жаңы функциялар пайда болот. Ал эми биологияда эволюция термини латынча evolution иштеп чыгуу же жайылтуу дегенди, же биринчи жолу дегенди билдирет да ал 1762 жылы швейцариялык натуралист Чарльз Бонне өзүнүн эмбриологиялык эмгектеринде колдонгон. Балдар, канан демесе жогордагы организмдердин эволюциясынын далилдеринин ар бирине кыскача токтолуп кетели. Өткөл форма бир чоң түрдөн экинчи түрүнө акырындык менен өтүү учурунда сөзсүз түрдө пайда болгон ортодогу абал. Балдар, бул байыркы жана азыркы организмдердин өзгөчөлүктөрүн айкалыштырган түрлөрдүн же палеонтологиялык калдыктары бар. Буга бир канча мисалдарды аныкталган. Алардын ичинен токтолуп кетсек, Археоптерикс экрандан көңүл бурсаңар, сойлоп жүрүүчүлөр менен канаттуулардын белгилерин көрсөтөт. Ал эми уруктуу папоротниктер, папоротниктер менен жылаңач уруктуулардын белгилерин көрсөтөт. Ал эми эки түрдүү дем алуучулар, балыктардын жана амфибиялардын белгилерин көрсөтүп турат. Балдар, өткөл формалар араморфоздорду, башкача айтканда ал грекче көтөрүм дегенди түшүндүрүп, организмдеги тиричилик деңгээлинин жалпы түзүлүшүнүн жогорулашына алып келген прогрессивдүү эволюциялык өзгөрүш. Балдар, ал эми эволюциянын палеонтологиялык далили же катары бул эволюциянын жүрүшүн чагылдырган бир катар туугандык формалар. Мисалы экранга көңүл бурсаңар, аттын палеонтологиялык катарында аттын буту 1 манжадан 5 манжага чейин жана 5 баш скелетинин кантты өнүккөнү сүрөттөн көрсөтүлүп турат. Жылкынын туяктары орто бутту муундары болуп саналат. Эволюциянын палеонтологиялык далили байыркы жана жаш топтордогу организмдердин мүнөздөмөлөрүн айкалыштырган организмдердин формалары балдар. Ал эми мындай ортоңку формалар эволюциянын далили катары кызмат кылып, организмдердин ар түрдүү топторунун тарыхый жактан байланышы жөнүндө күбөлөндүрүп турат. Ал эми балдар, кийинки эволюциянын морфологиялык далили бул эволюциянын морфологиялык далилдери көптөгөн тирүү организмдерде гомология, рудименттик атавизм органдары болушу менен негизделет. Балдар, эволюциянын морфологиялык далилин экрандагы сүрөттөрдөгү жаныбарлардын башкача айтканда жерде сууда жашоочу бака, канаттуу коацин, сүт эмүүчү чычкан жана сойлоп жүрүүчү цинк булар 4 буттуу омурткаларына мүнөздүү 5 буттуу кол органдарынын гомологиясына мисал боло алат. Эволюция процессинде келип чыгышы жана түзүлүшү бирдей. Бирок аткарган кызматтары ар кандай органдар балдар, гомологиялык органдар деп аталат. Балдар, экрандан көрүп тургандай, омурткалуу жаныбарлардын кол буттарынын скелеттери алардын аткарган кызматтарына жараша мүнөздүүлөрүн көрүүгө болот. Балдар, эволюциянын морфологиялык далилине сүт эмүүчү жаныбарлардын мисалында карап көрөлүчү. Экранда маймылдарда колу алдын көздөй созулган. Ал кармоого жана бак тарактарга жеңил чыгууга ыңгайлашкан. Ал эми чочколордо биринчи бармагы жетишпейт. Ал эми экинчи жана бешинчилери кыскарган. Калган эки манжалар башкаларына караганда узун жана катуураак. Ал эми арткы туяктар менен капталган. Ал эми жылкынын тырмактын ордуна туяктар бар. Буттары орто бутунун сөөктөрүнө байланыштуу
uzargan. Al emi bul kıymıldın joğorku ıldamdığına şart tüzöt. Al emi ekranda görüp turgan meңдердин manjalары kıskarıp kalın bolup al jerdi kazuğa jardan beret. Baldar kurt kumuskalardın dağı ооз аппараттары, мисалы соруучу, кемирүүчү жана башка усул сыяктуу гамологиялык органдарга мисал боло алат. Балдар, мына ошентип, экрандан көрүп тургандай, сүт эмүүчүлөрдүн буттары ар кандай формада болушу, алардын ар кандай шарттарда, ар кандай функцияларды аткарууга ылайыкташтырылган экен. Мына ушуну түшүндүрүп турат. Балдар, эми ошондой форматта эле биз аналогиялык органдарды карап өтөбүз. Аналогиялык органдар бирдей милдет аткарган, бирок келип чыгышы жагынан айырмаланган органдар аталат. Экрандан көрүп тургандай, сырткы окшоштук конвергенттүү эволюциянын жүрүшүндө, башкача айтканда, конвергенттүү деген сөз бул жашоонун окшош шартына көз карандысыз ыңгайланышууда пайда болот. Сүрөттө көрүп турган бул теласин балыгынын баш сөөгүнүн карышкырдыгы менен окшоштугун көрүп турасыңар. Ал эми канаттуулардын канаттары алдыңкы буттары түрүн өзгөрткөн. Ал эми курт кумурскалардын канаттары хитин кабык менен катмар менен капталган. Ошол эле учурда экранда балыктын бакалоору бул ички скелет менен байланышкан. Түзүлүш көптөгөн рактардын сөөк бакалоорлору, мантиянын көңдөйүндө моллюскалардын бакалоорлору, ал эми жүзүмдүн бутактарынан пайда болгон мурутчалары жана буурчактын кактустары дагы бул түрү өзгөрүлгөн жалбырактар, муундары бул аналогиялык органдар боло алат балдар. Балдар, ал эми органикалык дүйнөнүн өрчүшүн атавизм атави теги жана рудимент латынча рудимент биринчилик негиз дегенди түшүндүрөт. Мына бул органдар менен дагы далилденет. Организмдерде түпкү тегинин белгилеринин кайталанышы атавизм деп аталат. Азыркы кезде атавизмдин болушу белгиге жооп берген ДНК-дагы гендердин болушу менен түшүндүрүлөт. Организмдин эволюциялык өнүгүү процессинде негизги маанисин жоготкон органдар булар. Ал эми аларга мисал катары экрандагы организмдердин органдары боло алат. Айрым чөп жечү жандыктар өсүмдүк азыктарын сиңирүү үчүн сокур ичек өсүндүсү же аппендикс колдонулат. Мисалы коалада анын узундугу 1-2 метрге чейин жетет. Ал эми адамдын сокур ичегинин узундугу 2-20 сантиметрге чейин жетет. Жана ал тамактын бөлүнүшүнө катышпайт. Балдар, ал эми атавизм бул алыскы ата бабаларына мүнөздүү, бирок жакынкы мезгилдерде жок белгилердин пайда болушу. Атавизмдин пайда болушу бул белгиге жооп берген гендердин ДНК-да сакталышы. Бирок көбүнчө ата бабаларына мүнөздүү түзүлүштөрдү түзбөгөндүгү менен түшүндүрүлөт. Балдар, ал эми эволюциянын эмбриологиялык далил дагы өтө кызыктуу. Бул эволюциянын далилин Бер Карл Эрнст фон аныктаган. Анын себебин сүрөттөгөн экрандан карап турсаңар болот. Бардык омурткалуулардагы алгачкы стадиясында түйүлдүктүн өрчүүсүнүн алгачкы баскычтарында эмбриондордун бир кыйла окшоштугу бар экендигин байкаса болот. Алардын денеси окшош, бакалоор догосу, куйругу бар жана бир кан айлануу тегереги бар. Ал эми анын жанындагы сүрөттө бир айлык адамдын эмбриону көрсөтүлгөн. Мында бакалоор баштыкчасын даана көрсө болот. Балдар, ушуну менен бүгүнкү сабак аягына келип чыкты. Бирок ошондой болсо дагы, бүгүнкү сабактын жыйынтыгы боюнча силерге эволюциянын географиялык далилин изилдеп, анын презентациясын даярдасаңар. Ал эми бүгүнкү сабактын темасы боюнча билим булагы сайтынын биология баракчасынан да кошумча материалдарды пайдалансаңар болот. Балдар, кийинки сабактан жолукканча саламатта болгула.